Я Алла, я Алла, баарыбызга бактылуу жашоо бергин, баарыбызга бактылуу үй бүлө бергин. Я Алла, баарыбызга берекелүү ырыскы бергин. Эч кимге кор, эч кимге зар кылбагын, эч кимге муктаж, көз каранды кылбагын. Аллахым, дубаларыбызды кабыл кылгын. Я Алла, өзүң ырайым кылгын. Я Алла, өзүң ырайым кылгын. Я Алла, өз рахматыңа бөлөгүн, Фирдаус бейишиңден орун бергин. Ата энелерибизге Фирдаус бейишинден орун бергин. Ата энелерибизге Фирдаус бейишинен орун бергин. Баарыбызга Фирдаус бейишинен орун бергин. Я Алла, баардык ааламда мусулмандарды сактагын, мал жанын, абийирин, ыйманын сактагын. Өзгөчө Харамайн Шарифайн, Маккайы Мукаррама, Мадинайы Мунаввараны сактагын, Макканы, Мадинаны сактагын. Я Алла, медреселер, мечиттерибизди сактагын, аалымдарыбызды, карыларыбызды сактагын. Я Алла, баардык элибизди сактагын. Мусулмандарга абийир берген, мусулмандарга ынтымак берген, мусулмандарга күч кубат берген, мусулмандарга биримдүүлүк берген, мусулмандарга туура түшүнүк берген. Я Алла, я Алла, пайгамбарыбыздын сүйүүсүн берген, пайгамбарыбыздын сүннөтүн берген, пайгамбарыбыздын хидаятын берген, пайгамбарыбыздын жолдомосун, таалимин берген. Я Алла, дубаларыбызды кабыл кылгын. Аллахым, баарыбызга ырайым кылгын. Я Алла, я Алла, тагдырыбызда көп Рамазан айын жазгын. Я Алла, ушу Рамазан ай акыркы болсо, баардык күнөөлөрүбүздү кечиргин. Я Алла, баардык күнөөлөрүбүздү кечиргин. Жараткан Алла, тагдырыбызда көптөгөн Рамазан ай жазгын. Я Алла, өмүрүбүзгө береке бергин, ырыскыбызга береке бергин, ден соолугубузга береке бергин, бала чакабызга береке бергин, бала чакабызды ыймандуу кылгын, бала чакабызды күнөөлөрдөн сактагын. Я Алла, урпагыбызды кыямат күнгө чейин уланткын. Я Алла, урпагыбыздан ыймандын чырагын өчүрбөгүн, ыймандын чырагын өчүрбөгүн. Я Алла, урпагыбыздан бирөө да кафир чыкпасын, бирөөсүн да, я, муртат кылбагын, бирөөсүн да мушрик, мунафык кылбагын. Я Алла, я Алла, урпагыбыздын баардыгын ыймандуу кылгын, карыларды, аалымдарды чыгаргын, берекелүү, жетишээрлүү ырыскы бергин, каниеттүү ырыскы бергин. Я Алла, я Алла, күч кубат берген. Я Алла, өзүң жардамыңды аябагын. Я Алла, жардамыңды аябагын. Аллахым, ушу дубаны кабыл кылгын, дубаларыбыздын баардыгын кабыл кылгын, тообаларыбызды кабыл кылгын, күнөөкөр болсок дагы кабыл кылгын. Я Алла, эптеп септеп дуба кылсак дагы кабыл кылгын. Я Алла, сураган жакшылыктарыбызды насип кылгын, сурай албаганыбызды дагы бере көргүн. Я Алла, сурай албаганыбызды бере көргүн. Я Алла, бул дүйнөнүн жакшылыгын бере көр, акыреттин жакшылыгын бере көр. Я Алла, ушу балдардын баардыгын кабыл кыл, баардыгын пайдалуу билим бер. Я Алла, өзүң диниңе кабыл кыл, диниңдин кызматына кабыл кыл. Я Алла, ушуларды амал кыла тургандардан кыл, ыхластуулардан кыл, өмүрлөрүнө береке бер. Я Алла, Куран, хадистин илимине кабыл кылгын, бүткүл ааламга ислам таркатуучулардан кылгын, исламдын туусун көтөргөндөр.